Мына жолдун баары жабык, элдин баары өтө албайт бияктан. Жумуштан чыккан элдер кыйналып үйүнө жете албайт. Ушул бийликтин бизге кереги бар беле негизи? Кыйналып аткан элин көрбөгөн бул бийликти. Мына көрүңүздөрбү, бүт эл, кыйналган элдин баарын ушунчалык коргогонго булардын кандай немеси бар? Мына шаардагы элдин баарын мындай кылып тосуп салып, мүмкүнчүлүк бербей, саат болгону саат 10, машиненин баары толуп калды. Бул бийликти, элди ойлобогон бийликти биз эмне кыларыбызды да билбей турабыз азыр. Элдер негизи бул бойдон калтыруубуз болбойт. Баардык областтардан, райондордон келишиңерди суранам. Бишкекте вообще бастырбай калды. Соке болбой калды деген, сокени кетиришибиз керек.